Окей радиосу үй-бүлөлүк радио. Эркелеткен заманы, эненин жок жаманы. Энелердин эч качан бүркөлбөсүн кабагы. Кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу угармандар. Дал ушул мүнөттөрдө бизди угуп жаткан ар бир угарманга үй-бүлөлүк Окей радиосунун эфир аркылуу ысык салам жолдойбуз. Угуп жатканыңыздар Апалар мектеби уктуруусунун атайын чыгарылышы. Микрофондо мен журналист Асель Кайыпова, режиссерлук пультта Айнара Маматкадырова. Биз адатта шейшемби күндөрү кечинде түз эфирге чыгып келгенбиз, бирок бул жолу атайын чыгарылыш менен ишемби күнү чыгып жаткан чагыбыз. Кийинки уктуруулар болсо адаттагыдай эле шейшемби күнү обого чыга бермекчи, бирок бүгүнкү эфир бул атайын чыгарылыш. Биз бүгүн Дуйнөгө наристе келерде деген теманын айланасында сөз кылганы турабыз, ардактуу угармандар. Бүгүн бизде мейманда Американын эл аралык төрөт боюнча билим берүү ассоциациясынын өкүлү, доола боюнча тренер Бонни Кац, ошондой эле CDI өкмөттүк эмес уюмунда ден соолук долбоорунун тренери, кош бойлуу аялдарды табигый төрөткө даярдоо боюнча семинарларды өтүүчү Адис Саламат Жумаева жана дарыгер, табигый төрөт боюнча билим берүүчү тренер Климента Фредериксон жана Бонни айымдын котормочусу Асель Мансурова мейманда. Саламатсыздарбы? Эмесе убакытты созбой меймандарга кезек берели. Кезек берүү астында урматтуу угармандар белгилей кетүүчү нерсе, бүгүн бизде атайын чыгарылыш. Теманы дагы бир жолу айта кетейин. Дуйнөгө наристе келерде деп аталат. Демек, ушул кош бойлуу айымдардын жана ушул жарык дүйнөгө келе турган наристелердин ушул жыргалчылыгы, ден соолугу, бактысы үчүн өтө маанилүү болгон ушул айрыкча аял затынын төрөт кош бойлуу учуру болуп эсептелет. Андыктан ушул аялдардын кош бойлуу учуруна байланышкан баардык суроолорду бүгүнкү күндө берсеңиздер болот. Биздин конокторубуздан жакшы маалыматтарды алып калганга аракет кылыңыздар деп айткым келет. Анткени ушул кош бойлуу аялдарды табигый төрөткө даярдоо, толгоо учурунда жана төрөт учурунда кандай жардамдарды көрсөтүүгө болот, ошондой эле ошо аял затты төрөп үйүнө чыгып баргандан кийин кандай колдоолорду көрсөтүүгө болот. Андан сырткары ошо бала эмизүү боюнча дагы көптөгөн кеңештерди бүгүн ала аласыздар. Ошондуктан биз менен байланышка чыгууга шашылыңыздар, ардактуу угармандар. Түз эфир 0312 91 19 19 сандары аркылуу түз эфирге байланышка чыгып суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Ошондой эле адаттагыдай WhatsApp жана Telegram байланыш каражаттары аркылуу билдирүү калтырып суроосун ортого салууну каалаган угармандар үчүн 0705 53 16 64 сандары кызмат кылат. Ошондой эле Facebook баракчабыздан, Окей радиосунун Facebook баракчасына дал ушул маалда бизди түз эфирден көрсөңүздөр болот. Эмесе биз берүүбүздү баштайбыз. Убакытты созбой меймандарга кезек берели. Өзүңүздөрдү тааныштырып, кылып жаткан ишиңиздер тууралуу кыскача маалымат бере кетсеңиздер. Биздин уюмдун аты азыр айтып кеткендей CDI, бул коомду кызматташуу аркылуу өнүктүрүү дегенди билдирет да, мааниси боюнчачы. Ошо бизди чакырган бардык топторго барып, ден соолуктун оорулардын алдын алуу боюнча ден соолукка тиешелүү сабактарды берип келебиз, тренингтерди. Анан табигый төрөткө дагы даярдоочу сабактарыбыз бар. Биз Саламат эже экөөбүз байланышкандан бери доола деген бир термин жөнүндө мен көбүрөөк угуп атам. Анан бул мен үчүн азырынча түшүнүксүз. Албетте биздин угарман айымдар үчүн дагы бул түшүнүксүз болсо керек. Ошол доола деген ким жана дооланын жардамы менен төрөп жаткан аялга кандай артыкчылыктар берилет, же болбосо кандай дооланын жардамы менен төрөгөн аялга кандай жагынан жардам болот, кандай жеңилдик болот дегендей. Кыргызда негизи аялдын бир ажалы төрөт деген макал бар эмеспи? Төрөт канчалык оор болсо аялдын жана ошо баланын ден соолугу үчүн өтө олуттуу коркунуч жаралат. Кош бойлуу аялга ошо эмоционалдык колдоо көрсөтүү, ал төрөп жаткан учурда кыйынчылыктарды жеңүүгө ушул дооланын жардамы канчалык деңгээлде жардам берет? What are some benefits and advantages of having a doula's help at the time of birth? There is a proverb in Kyrgyzstan, one of a woman's deaths is childbirth. To what extent does emotional support for pregnant women help her to cope with the difficulties of childbirth?
In some ways, childbirth is no different than any other difficult time that we experience. Difficulty is always easier to manage when there is someone that can help us through it. It doesn't make the difficulty disappear, but when we feel like someone cares, we're not quite so distressed. Мындай бир жагынан караганда бала төрөт, адам баласы жашоосунда кездештирген башка кыйынчылыктар салыштырганда көп деле айырмаланбайт. Бирок кыйынчылык учурунда адам жанында колдоп турган, жардам берип жанында боло алган адамы бар экенин билгенде ошол кыйынчылыкты жеңилирээк басып өтөт. Жардамчыңыз болгону же колдой турган адамыңыздын бар болгону сиздин кыйынчылыкты жок кылып койбойт. Бирок эгер адам мен үчүн кам көргөн бирөө бар деген нерсени түшүнсө, ошону сезсе, анда ал ошол кыйынчылыкты жеңил басып өтөт. So, in the same way, during childbirth, as someone is with us, taking care of us, then we're better able to manage the pain. Doulas do not make the pain of childbirth disappear, but we do know that they help women. Ошол сыяктуу эле бала төрөттү дагы эгер биздин жаныбызда бирөө бар болсо, биз үчүн кам көргөн, анда биз ошол толгоонун, төрөттүн оорусун жеңилирээк көтөрөбүз. Дуулалар ошо бала төрөттүн ошол эне сезген оорусун жок кылып кое албайт. Women who have a doula during labor usually have shorter labors than those that do not. Having a doula makes it less likely that a woman will have a cesarean birth. Бирок аялдын жардам бергени бул жакшы жардам. Жанында дууланын жардам бергени аял үчүн жакшы жардам. Ошо кош бойлуу айым төрөгөнү баратканда жанында ошо дууласы бар болсо, ошо жардам берип колдоо көрсөтө турган айым жанында жардамчысы бар болсо, ошол кош бойлуунун толгоосунун узактыгы дагы азаят экен да, мындай жеңилдейт экен. For the most part, this is due to the fact that women feel less stressed, and when they're more relaxed, labor progresses better. Ошого дагы кошумча төрөгөнү бараткан аял канчалык анын эмоционалдык абалы стресске, мындай аябай катуу стресске толгон болбосо, мындай кичине көңүлү тынч, жанымда колдоп, мен үчүн кам көргөн адам бар дегенди билген аял аны мындай ошондой аял мындай кесарева менен төрөгөнгө мындай көбүрөөк дуушар болбойт экен да, ошол риск азаят экен. Ошол эле убакта толгоонун ыкчамдоосу дагы жакшы тездейт экен да, эгер жанында аял мындай көңүлү тынч болсо, эмоционалдык жактан тынч болсо. And often when we think of birth, we only think of moving the baby from the inside to the outside of the mother. But there's a lot more going on. Not only is the baby being born, but a family is being born as well. Көпчүлүк учурда эле баланын төрөлүүсүн биз мындай деп элестетебиз же мынтип ойлонобуз. Курсактагы эненин курсагында жаткан бала, ичтеги бала эми сыртка чыкты. Төрөт деген ушу деп элестетебиз. Бирок чынында муну менен байланышкан көп нерселер бар. Бул көп нерсени өзүнө камтыйт. Ошондуктан айтабыз, бул жерде бала эле төрөлүп аткан жок. Баланын төрөлүүсү менен жаңы үй-бүлө төрөлүп атат. So, like any time when we experience great change, having someone with us helps make that transition easier. And that's what doulas do. Көпчүлүк учурда жашообузда кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү башыбыздан өткөрөбүз. Бир абалдан экинчи абалга өзгөрөт жашоолорубуз. Анан ошол сыяктуу эле төрөп аткан аялдын жашоосунда дагы ушул чоң өзгөрүүнү ошол аял дуула менен чогуу басып өтсө, бул мындай ага көбүрөөк жеңилдик, көбүрөөк мындай оңоюраак басып өтүүгө жакшы жардам берет жана бул дууланын милдети. Дуула деген сөздү мен дагы деле баягы угармандарга, биздин айыл жерлеринде жашаган угармандар бар, айымдар ошолго түшүнүктүүрөөк болсун үчүн дагыраак тактап кетким келип атат да.
дуула деген бул медсестра эмес, жанында жүргөн медсестра эмес. Же болбосо кандайдыр бир атайын даярдыктан өткөн аялбы? Ким мисалы үчүн менин келинимдин боюнда бар дейли. Ким ага дуула боло алат? So my question is, who is doula? Like, can you please tell us more about this? Like, for example, if my sister-in-law is pregnant, and who can be her doula? Well, a doula is not a medical person. They don't do anything medical. Дуула деген эч кандай медициналык жактан жардам бере албаган медайым эмес, доктор эмес, акушерка эмес, бирок анын өзүнүн милдети бар. But they can offer physical and emotional support for a woman when she's in labor. Дуулалар аял толгой тартып аткан учурда ага денелик жактан, эмоционалдык жактан өзүнүн колдоосун сунуш кыла алган адам. There are a few doulas here in Kyrgyzstan already. Кыргызстанда дуула болуп иштеп, аялдарга колдоо көрсөтүп жүргөн аялдар, ошондой дуулалар уже бар экен. But I came to train even more. Менин келген максатым дагы көптөрдү дуула болууга үйрөтүү үчүн, тренингди өткөрүү үчүн келдим. Саламат эже, сиз ушу кош бойлуу айымдарды табигый төрөткө даярдоо боюнча семинарларды өтүп келет экенсиз. Деги өзү табигый төрөткө даярдоо деген кандай? Бала төрөнү пландап жаткан жаш келинчектерге айта тургандарыңыз болсо, Климент эже экөөңүздөр кезектешип ортого сала кетсеңиздер. Табигый төрөткө даярдоо боюнча айтып берсеңиз. So I teach classes for husband and wife together, like Bonnie said, to help prepare the family for the birth of a new child. Мен болсо жаңы ата-эне боло турган жубайлар үчүн сабак өтүп турам. Бони айткандай, жаңы үй-бүлөгө бала төрөлө турган жаңы үй-бүлө түзүлгөнү турбайбы, ошондой үй-бүлөлөргө ушундай сабак менен камсыздандырам дейт да, алардын баласы табигый төрөт боюнча. Our classes meet for 12 weeks because we feel it takes time to learn new ideas. We teach about nutrition and exercises to be ready for birth and how to relax and stay calm during labor. And we especially want to teach fathers how to support their wives. Биздин сабактарыбыз 24 сабактан турат. Анткени себеби биз ойлойбуз ушул бала төрөлүү же бала төрөт боюнча ушуга байланыштуу суроолор, түшүнүктөр тереңирээк, кененирээк болушу керек. Анткени биз ошол жерде туура тамактануу жөнүндө, баланын төрөлүүсү, ага атанын катышы, кандай колдоо көрсөтө алат, ата тараптан дагы эмне колдоолор болушу керектиги жөнүндө биз кенен сабактарды өтөбүз. But our classes are only available to people who live here in Bishkek. Биздин ушул сабактарыбыз Бишкек шаарында жашаган гана каалоочулар үчүн азырынча болуп жатат. But my colleagues at CDI, Salamat, and our other two health trainers, they offer birth classes online for women who live outside of Bishkek. Бирок биздин ошо ден соолук боюнча сабак берүүчү командабыз Саламат жана дагы башка эки тренерибиз Бишкектен сырткары жашаган каалоочулар үчүн онлайн түрүндө сабак берип атышат. And I teach my classes in Kyrgyz language with a translator's help. Мен болсо өзүмдүн сабактарымды кыргыз тилинде, бирок ошол эле убакта ошо сабак котормочунун жардамы менен сабактарымды өткөрөм. And Salamat can share about the online classes also in Kyrgyz language. Саламат өткөргөн онлайн сабактар дагы кыргыз тилинде. Мен дагы кошумча айтып кетейин. Ошо биздин айтып кетишпеди онлайн сабактарыбыз. Биз ойлогонбуз Кыргызстандын бурчунун ар бир булуң бурчунан катышат го депчи, бирок дагы бизге мындай таң калыштуу Турциядан, Россиядан, анан ушундай ар түрдүү өлкөлөрдөн катышкан биздин кыргыз жарандардын катышканга мүмкүнчүлүк болду. Булай аябай жакшы, анан айылда жашаган айымдар дагы катыша алышты.
биз ошол эле жерде туура тамактануу, көнүгүү, анан толгоонун мезгилдери жөнүндө дагы ошол кантип кесарево операциясы менен төрөөдөн оолак болуу же болбосо дары дармектер, мисалы окситоцин деп коебуз, вызывающий деп айтышат, бирок ооба төрөтүү чакыруучу дарыларды сайбай ошо табигый төрөт менен кантип төрөшөт, биз ошолорду жөнүндө сабактарды беребиз. Биринин жүрүшүндө дагы бул тууралуу сөз болот деп ойлойм. Буюрса мен эми өзүмдүн жашоомдон баягы алынган учурду айта кетким келип атат да, себеби мендей кырдаалга туш болгон айымдар көп эле болот болуш керек. Мен турмушка чыккан, бирок балалуу боло элек кезим болчу. Мен анан бир абысынымдын боюнда бар болчу. Мен дагы ошол 5 жылдан кийин төрөдүм баламды, бирок ошол убакыттын аралыгында кош бойлуу айылдарды көрүп жүрдүм, бирок бул кандай өтөт, төрөт маалы кандай болот, толгоо деген кандай болот, мен түшүнүгүм жок экен. Анан ошол абысынымдын боюнда бар болчу, ал төрөр күнүнө жакындап калган. Анан күндөрдүн биринде эле таңга жуук анын баласы үйүбүзгө чуркап келди. Эртең менен эрте биз тура элек болчубуз. Анан терезени тыкылдатып эле жеңе апам толготуп атат, сизди чакырып атат деп шаштырды да. Мен тезинен тура калып анын үйүн көздөй чуркадым, бирок жолду катары ойлонуп бартам да, мен эмне кылып жардам бере алам? Мен өзүм бала төрөбөсөм, толгоо кандай экенин билбесем, толготуп аткан айылга мен кантип жардам берем? Эч нерсе билбейм деп ойлонуп бардым. Барсам анын жанында башка бир 2 аял, анан күйөөсү дагы бар экен, бирок күйөөсү нервничать ары бери баскандан башка эчтеке жардам бере алган жок. Толготуп ошо кыйналып аткан ошол жеңемдин, абысынымдын улам ар кимдин барып колун мыкчыйт да, ушинтипчи бир аябай ушундай кыйналып атканын көрүп турдум, бирок мен эч нерсе жардам бере алган жокмун. Мен сыяктуу болгон ошол кырдаалга туш болгон айымдарга кандай кеңештерди бере алат элеңиздер? I was married, but didn't have any children yet. One of my sisters-in-law was pregnant and was about to give birth. One morning, her son came running to our house and said, "My mother is in labor. She's calling for you," he said hurriedly. I got up quickly and ran to his house, but on the way, I thought to myself, how can I help? I don't know anything. When I got there, I found a couple of other women already there, and her husband. When I saw my sister-in-law, she was in agony, holding the hand one of the people around her. I wanted to help, but I didn't know what to do, and could only look on in pity. What advice would you give to women like me in this situation? Well, first of all, I would encourage you. There's often times in life when someone we love is experiencing a problem and we don't feel as though we're helping. Биринчиден мен сиздин өзүңүздү мындай шыктандырып кетким келет. Биздин жашообузда көп эле мындай учурлар болот. Биздин жакындарыбыз кандайдыр бир проблемаларга же кыйынчылыктарга туш болушат. Анан биз алардын жанында болуп же ушундай эч нерсе кылбай эле турабыз, жардам бере албай атабыз деген ойдо болуп калышыбыз мүмкүн. But imagine if we weren't with them, then they would be struggling and alone. And by leaving them alone, we would be adding sorrow to sorrow. Бирок элестетип эле көрсөңүз, ошол кыйынчылык учурда сиз анын жанына да барган жоксуз. Анан демек ал ошол кыйынчылыкты өзү күрөштү, ошол кыйынчылык менен ага кошумча жалгыз күрөштү. Анан биз ушундай жакындарыбызды кыйынчылыкка таштап, мындай жалгыз таштап коюу менен кыйынчылыгына ого өтөр кыйынчылык кошот экенбиз. So even though you may not feel like you're helping, just being there is helping. Ошондуктан айтат элем, ага кандайдыр бир жардам көрсөтө албадым деп ойлогон күндө дагы, бирок сиз ошол жерде болгонуңуздун өзү эле аял үчүн чоң жардам болуп эсептелинет. And don't underestimate the small acts of kindness. You might offer her a drink of water or rub her back, and those may seem like little things, but they don't just meet a physical need that she has. They also tell her in a very practical way that you really do care.
Бирок ошол эле убакта мисалы бир стакан сууну берип, бир чыны сууну бергениңиз же болбосо артын ушалап массаж кылып берип, ушул сыяктуу кичинекей мындай боорукердикти көргөзүүнүн же мындай адамгерчиликти, камкордукту көргөзүүнүн кичинекей иштерин мындай көз жаздымда калтырбашыбыз керек. Анткени бул чындап эле жакшы, ошол убакта берилген жакшы жардамдар. Анткени биз ошол денелик анын кыйынчылыгын кошо бөлүшө албасак деле, анын жанында болуубуздун өзү биздин камкор адам экенибизди, кам көрүп атканыбызды билдирет. And whenever she feels cared for, that lowers her stress. Адам ушундай кыйынчылык учурун басып өтүп атканда, бирөө мен үчүн кам көрүп атат деген нерсени түшүнсө, ошол учурда, так ошол учурда, анда ал адам, ошо кыйналып аткан адамдагы стресстин деңгээлин азайтат экен да, төмөндөтөт экен. Бизге келген SMS билдирүү бар экен, ушул ойду толуктап атат да. Саламатсыңар, бүгүнкү темаңар абдан жакшы болуп атат дейт. Сиз которуп берип турсаңыз болот э. We have SMS. Бүгүнкү темаңар абдан жакшы болуп атат дейт. Бизде негизи төрөт убагында жандарына эч кимди киришпейт дейт. Аялдын жанына төрөп аткан учурда эч кимди киришпейт. Мисалы, мисалы биз көп эле чет мамлекеттерден төрөт убагында баардык жакындары чогуу жүргөндөрүн көп эле көрөбүз дейт. We know in foreign countries, mother can go or can give a birth with her family or with her. Ошондой тажрыйба кылып, жанына жок дегенде күйөөсү туруп, жакшы сөздөрүн айтып, жанында турса да аял кишиге дем күч берет эле деп ойлойм дейт. In my opinion, for the woman who is having labor and birth, would be good to have at least her husband encouraging and being with her there. Сиздердин передачаңар элдерге жакшы маанай тартуулап, аял кишиге жакшы шыктануу берет деп ишенем. Ушундай маалыматтарды көп берип турушуңарды каалайт элек. Ишиңерге ийгилик деп 473 номери менен бүткөн абоненттен келген билдирүүдө. Сизге чоң рахмат, ардактуу угарман. Биз болсо берүүбүздү улантабыз. Дагы сөздөрү барбы эженин? You can tell more, like continue. It wasn't so long ago that even in America, women were in labor by themselves. Америка жеринде деле аялдар өзү жалгыз барып төрөгөн учурлар болгон, бирок бул мындай аябай көп жыл болду ошондон бери деп деле айта албайм. And still today a lot of women do. Дагы деле ушул күндөрү деле жалгыз барып төрөгөн аялдар бар. But we know that women who have a doula have shorter labors and they're less likely to need a cesarean. Бирок биз билебиз, төрөгөнү бараткан аял жанында дууласы бар болсо, анда анын толгоосунун төрөт убактысынын узактыгы кыскарат жана кесарева менен төрөө деген риск же тобокелдиктин дагы деңгээли азаят. And the studies that have been done have not just been in one country, but in more than 20 different countries. They've studied the benefits of having a doula, and in every place these benefits are the same. Ушул дууланын төрөөчү эне менен чогуу баруусунун пайдалуу жактары 20дан ашык өлкөлөрдө текшерилип, изилденип, анан далилденген экен да. Ушул көптөгөн пайдалуу жактары бар экен. Кийинки суроо бул ушу пландалбаган кош бойлуулуктан улам аялдар стресс болгон учурлар бар, Көп учурда пландабаган жерден боюнда болуп калганда, мен азырынча төрөбөйт болчумун, буга чейинки балам азыр кичинекей, иштешим керек эле, акча табышым керек эле, мен үйдө төрөп отуруп калсам кантип жан сактайбыз деген жана башка көптөгөн себептерден улам аял кыйналат. Же дары ичүү менен баласын боюнан түшүрөт, же болбосо боюнан алдырат. Кээде төркүндөрү, кээде кайын журту, атүгүл күйөөсү дагы төрөбө деп, алдырып ташта деп баланы, ошол боюндагы баланы чаңган учурлар болот. Ушундай жагдайда турган айымдарга биз кантип жардам бере алабыз? There are times when a woman is greatly distressed due to an unplanned pregnancy. I can't have a baby right now,
My previous child is still young. I have to earn money. How can I survive if I give birth and stay at home? And so on. The woman suffers for many reasons. She can have an abortion by taking medicine, or she can have a surgical abortion. Or if she doesn't abort, she may find it difficult to accept the unborn child. Sometimes her relatives, sometimes her mother-in-law, and even her husband demand that she abort the baby. How can we help women in such situations? This is a difficult question, and I don't think there's an easy answer. Менин оюмча бул абдан кыйын, оор суроо. Анан буга дагы мындай жеңил эле жооп жок деп ойлойм. I believe that children are a blessing from God, and so I don't think abortion is the right answer. Мен ишенем, балдар Кудайдан берилген белектер, Кудайдын батасы, ошон үчүн балдарды аборт жолу менен алып салуу деген туура жооп деп ойлобойм. But we have to be honest. Sometimes having a baby does make life more difficult. Бирок ошол эле убакта биз чынчыл болуп карашыбыз керек. Кээ бир учурду чын эле адамдардын жашоосунда кайсы бир учурлар баланын төрөлүүсү менен кыйындашы мүмкүн. There are some practical ways we can help women. We can take them meals or offer to watch their children. Бирок ошол эле убакта биз мындай жөнөкөй практикалык жардамыбызды сунуштасак болот ошондой кыйын кырдаалдагы адамга. Тамагын жасап берүү же балдарын каралашуу деген сыяктуу. Or maybe we could help them learn a skill so that they could work from home. Балким ошондой аялдар үчүн үйдөн иштөө, үйдө отуруп эле иштөө үйрөнүү керектир. We can encourage them and we can pray for them. Биз аларды шыктандырып, жакшы жылуу жумшак сөздөрүбүздү айтып, анан алар үчүн сыйынат алабыз. But if we want to truly help these women, sometimes it requires sacrifice on our part. Эгер ошондой кыйын кырдаалдагы аялга чындап эле бир колдоо көрсөтүүнү, жардам берүүнү кааласак, анда биз тараптан кандайдыр бир курмандык, кичинекей курмандык иштерине баруу талап кылынат. And we have to acknowledge that this is a hard time, but this difficult time leads to blessing later on. Биз ушул азыркы айткан учурду дагы эстен чыгарбашыбыз керек. Ушул азыркы учур кыйынчылык жаратып атат, бирок бул учурда өтүп, алдыда жакшы нерсе күтүп атканын ошол үмүттү үзбөш керек. Саламат эже, мүмкүн сиздин кошумчалай турганыңыз болсо, же Клемента же кошумчаларыңыздар болсо. Мен деле ошол абортту ооба мен аялдарды түшүнөм. Анан аборт бул көп эле айтылат го, бул адам өлтүрүүгө барабар деп. Ошондуктан ооба аборт кылгыла дегенден алысмын. Чын эле Мунун кесепеттери да өтө оор, ооба. Андан кийин балалуу болбой калышы мүмкүн дегендей. Психологический жактан дагы аял сөзсүз жабыркайт. I think that we think that abortion is the solution to this problem, but what often happens is we create a new problem, a different problem, because it's very damaging to our emotions and our soul when we take the life of a baby. Качан аял ушул аборт кылууну чечип, ошол кадамга барганда, ошол учурдагы кыйынчылыкка чечим чыгардым деп ойлошу мүмкүн, бирок мунун артындагы кесепети аябай оор. Анткени бул өзүнө биздин эмоционалдык, психологический дагы жагыбызды камтыйт жана биздин жан дүйнөбүз менен дагы бул байланыштуу. Анан чынында бир проблеманы чечтим деп ойлогон менен экинчи жаңы проблема жаралат. Азыркы учурда кош бойлуу аялдын ден соолугунда анча-мынча көйгөйлөр болсо же айрым кандайдыр бир себептерден улам акушер врачтар кесарево операциясы аркылуу төрөтөбүз деп талап кылышат. Сен өзүң төрөй албайсың деп, Мисалы үчүн мен жеке өзүм уулумду 29, биринчи уулумду 29 жашымда төрөгөм. Мен баягы кош бойлуулук учурунда акыркы айларда мен буттарым шишип ушундай болгондуктан дарыгерлер мени
борборго жөнөтүшкөн. Ал кезде биз айылда турат элек. Анан бул жактан дагы айтышты да, шаардын борбордун ооруканасында айтышты, сен жашың өтүп бара жатыптыр, 29 жашың биринчи бала үчүн бул өтө кеч депчи, өзүң төрөй албайсың, кесарево кылабыз дешкен да. Кайсы себептер сөзсүз түрдө кесарево операциясын кылууну талап кылат, же болбосо кесаревонун санын кантип кыскартууга болот, деги эле кыскартууга болобу? At present, if a pregnant woman has minor health problems or for some other reason, obstetricians require that she give birth by cesarean section. For example, I gave birth to a son when I was 29 years old. I was told, you are getting older, you can't give birth yourself, we will do a cesarean section. What are the reasons for a cesarean section? Can cesarean section be reduced? Well, it's true that sometimes older women have a more difficult time with birth, but that's more because of their lifestyle than their age. If you are active and well, birth should not be more difficult. But if you're not active and in poor health, birth may be more difficult regardless of how old you are. Жашы өтүп бараткан аялдын төрөөсүндө ооба чындыгында эле кыйынчылыктар болушу мүмкүн. Бирок бул жерде жашы ошол аялдын жашоо образы жөнүндө көбүрөөк ойлонуш керек. Анткени жашоо образы өзүнүн жашына караганда более мындай калыптанып калган болушу мүмкүн. Бирок аял же адам ошо активдүү болсо, ден соолугу чың болсо, төрөттүн өзү ал адам үчүн, ал аял үчүн кыйынчылык алып келбеши керек. Ал эми адам активдүү жашоо образын алып жүрбөсө, ден соолугу чың болбосо, анда анын жаш курагына карабай эле төрөттүн өзү кыйын болушу мүмкүн. I had my first baby when I was 28 and my last baby just before my 40th birthday. I didn't have any problems. Age by itself is not a reason for cesarean. Мен өзүм биринчи баламды 28 жашымда, акыркы баламды 40ка мына чыгайын деп турганда төрөгөм. Анан ушул бардык балдарда эч кандай кыйынчылык болгон жок. Ошондуктан жаш деген жаш курак, адам аялдын жаш курагы кесарево менен төрөөнүн жалгыз себеби эмес деп айтат элем. And sometimes cesareans are necessary, but statistics tell us that when cesarean births when the rate of cesareans is higher than 15 or 20%, that they do more harm than good. And these statistics aren't my opinion. This is a study done by other doctors from all around the world. Кээде чындап эле төрөй турган аялга кесарево менен төрөө керек болот да, ошол зарылчылык бар. Бирок ошо статистиканы карай турган болсок, кесарево менен төрөөнүн пайдалуу же жакшы жагына караганда зыяндуу жагы 15-20%ке көбүрөөк деп эсептелинет экен. Бул изилдөөлөр менин жалгыз пикирим эмес, бул изилдөөлөр көп докторлордун, көп жерлерде изилденген мындай далилдери. And sometimes cesareans are necessary, like if a mom has very high blood pressure or she has heart disease. Sometimes the baby might have a problem that requires a cesarean. Кээ бир учурда чындап эле ошо кесаревонун зарылчылыгы бар. Кандай учурда? Эгерде төрөп аткан эненин кан басымы жогору болсо, же энеде жүрөк оорулары бар болсо, анда кесарево көбүрөөк сунушталат. Ошондой эле баланын дагы ден соолугуна байланыштуу кээ бир олуттуу көйгөйлөр бар болсо, анда кесарево көбүрөөк пайдалуураак. Ошол маселелерге көңүл бурулуш керек, Кийинки СМС билдирүүгө орун бере кетели. Кутман күн Оке радиосу ушундай берүүлөрдү берип, жаш үй-бүлөлөргө керектүү маалымат бергениңер сонун иш. Айрыкча айыл жергесинде төрөт тууралуу маалыматтар аз эмнегедир дейт. Же менталитет ушундайбы? Another text message saying thanking them, thank you for these programs like this, and
also telling that in the villages, they are lacking of information about childbirth and labor. Улуу муундун адамдары биз мындан жаман учурда да төрөп аман эсен эле жүрөбүз дей беришет дейт. Maybe it's our mentality, because our older generation always say we didn't have like these problems or concerns, but we're still like okay. Алар өз келиндеринин же болбосо келинчектердин кош бойлуу убактарында жакшы көңүл бура беришпейт. Учурдан пайдаланып кеңештериңерди айтып койсоңуздар, сиздерге чоң рахмат жана таазим дейт. For older generations, they don't pay too much attention to their pregnant daughters-in-law or their daughters, and also it would be good if you can give more advices about this. So one reason we teach all of our lessons and our online lessons in Kyrgyz language is because the purpose of CDI organization is to reach the women in the villages who don't have access to information that they need. Биздин ушу CDI уюмунун жана биздин ушу ден соолук боюнча командабыздын төрөт боюнча сабак берүү же саламаттык ден соолук боюнча сабак берүүбүздүн эң негизги себептеринин бири ушул информация толук жетпеген ушу айыл тургундары үчүн информация, ошолорду информация менен камсыздоо, маалымат берүү. Саламат эже, сизге суроом бар эле дейт. Бизге чет мамлекеттен гуманитардык жардамдан ушул аял кишилерге сактануу үчүн дарылар кимдерге берилет жана аны кайдан алсак болот дейт. Негизи сактануу үчүн дарылар келеби чет жактан деген суроо. Эмнегедир сизге деп жазыптыр Саламат эже деп. Мен билбейм. Сиз жооп бере алсаңыз, жооп бериңиз, болбосо. Биз эч кандай дары-дармектерди бербейбиз, жөн эле баалуу маалыматтар менен камсыз кылабыз. Ошондуктан чет өлкөдөн келген дарылар жөнүндө сиздерде эч кандай маалымат жок, э? Жакшы. Андан кийин ушул төрөгөндөн кийинки стресс жөнүндө көп айтышат эмеспи? Төрөп үйүнө чыгып келген аял кандай эмоционалдык өзгөрүүлөргө дуушар болот? Аларга кандай жардам бере алабыз деген маселе бар да. Төрөгөндөн кийин стресс болуп атам, мен ушундай окуяларды көп кездештирем да. Мен төрөп чыгып келгенден кийин күйөөмө ачуум келип эле, күйөөм менен урушуп, анан ыйлап атам. Эч нерсе мага жакпай атат. Мен мындай эми сырткы дүйнө менен аралаша албай калчудай болуп эле, ушу балам менен эле өмүр бою отуруп калчудай эле сезимдер келип атат деген суроолор менен кайрылган айымдар бар. There is a lot of talk about postpartum stress. What emotional changes does a postpartum mother experience, and how can we help her? Also, I can I hear from women a lot of time about I'm feeling really stressful after giving birth, and sometimes there are moments that I am really angry with my husband, and sometimes I feel that I'm gonna sit at home and just be alone like this, be with my child kind of forever or something like that. So right after the baby is born, mom's progesterone levels that have helped her during pregnancy, they drop to almost nothing. Аял жаңы эле көз жаргандан кийин, төрөгөндөн кийин, анын 9 ай бою баланын көтөрүүсүнө анын организмде прогестерон гормондору жардам берип келген болот, ошол кезге чейин. It's the biggest change in hormones that most women will ever experience. Анан ошол бала төрөлгөндөн кийин жанагы бийик жогору деңгээлдеги прогестерон гормону дээрлик 0 чейин түшөт дагы, аялдын организминде чоң өзгөрүү болот. And in addition, most women are tired after they have a baby, and they have a baby that doesn't sleep through the night. Буга кошумча аялдар жаңы эле ушу толгоодон кийинки учуру мындай абдан чарчап турган учуру болот.
анын үстүнө дагы эми анын колунда баардык эле убакта уктаган жоош бала, баардык убакта эле жоош бала боло бербейт дейт да. Кээде түнү бою ыйлап чыккан бала бар. So yes, she feels stressed because she has lots of different kinds of adjustments to make. Ооба, ошондуктан аялдын жашоосунда аябай көп өзгөрүүлөр, чоң өзгөрүүлөр болуп аткандыктан организмине дагы байланыштуу ал ошол стресске кабылат, катуу стресске кабылат. And for the first 2 weeks, we consider that normal. Бирок алгачкы 2 жуманы аялдын абалынын ошондой көрүнүшүн биз нормалдуу көрүнүш деп атайбыз. But if it lasts longer than that, then maybe mom needs some help. Эгер аялдын абалы ошол нормалдуу көрүнүштөн дагы 2 жумадан дагы ашып ошол көрүнүш өзгөрбөй атса, анда ага жардам керек деп эсептейбиз. And that depressions can look different for different people. Sometimes it's because mom eats too much or too little, or she sleeps too much or too little. But anger is also a sign of depression. Ошол алгачкы 2 жумадан дагы ашып ошол жанагындай маанайынын стресске кабылган көрүнүшү ашып өзгөрбөсө, кетпей жатса, анда бул көбүнчө депрессия деп аталышы мүмкүн, төрөттөн кийинки депрессия. Жана анын белгилери болуп, өтө көп тамактанат же такыр тамак жегиси келбейт. Өтө көп уктайт же такыр уйку көрбөйт. But if mom has those kinds of emotional problems, it does not mean she's a bad mom. Бирок эгер энеде ошондой бир эмоционалдык мындай туруксуздук же бир өйдө төмөн маанайлары билинип атса, бул мындай ал жаман эне дегенди билдирбейт. And I belong to an organization called Postpartum Support International. Мен дагы бир төрөттөн кийинки энеге жардам берүү деген эл аралык уюмга таандыкмын. And their slogan is, "You are not alone, you are not to blame, and with help you will be well." Алардын ушундай бир логини бар. Сен жалгыз эмессиң. Сени эч ким айыптабайт. Жана жардам алуу менен сенин абалың жакшырат деген. These words can be a good encouragement for mom. Ушул сөздөр чындап эле энени алдыга шыктандыруучу жакшы сөздөр. Ардактуу угармандар, биз берүүбүздү улантабыз. Бүгүн биз Дуйнөгө наристе келерде деген теманын айланасында сөз кылып жатабыз. Бүгүн бизде мейманда Американын эл аралык төрөт боюнча билим берүү ассоциациясынын өкүлү, доола боюнча тренер Бони Кац, ошондой эле CDI өкмөттүк эмес уюмунда ден соолук долбоорунун тренери, кош бойлуу аялдарды табигый төрөткө даярдоо боюнча семинарларды өтүүчү Адис Саламат Жумаева, ошондой эле дарыгер, табигый төрөт боюнча билим берүүчү тренер Клемента Фредериксон жана Бони айымдын котормочусу Асель Мансурова мейманда. Биз бүгүн ушул Дуйнөгө наристе келерде эне менен баланы кантип даярдоого болот, аларга кандай жардамдарды көрсөтүүгө мүмкүн, кандай колдоолорду көрсөтүүгө мүмкүн деген маселелерди талкуулап жатабыз. Андыктан биз менен байланышка чыга бериңиздер. Суроо, сунуш, пикирлериңиздер болсо калтыра бериңиздер. Бизге келген дагы бир SMS билдирүү бар экен. Бул менимче ыраазычылык мазмунундагы окшойт. Кеңешиңерге чоң рахмат. Сиздерге албан ийгилик жана дайыма элдерге керектүү маалымат бере бериңиздер. Темараңар абдан кызыктуу болуп жатат дейт. Сизге да чоң рахмат. 473 номери менен бүткөн абонент. Эми урматтуу коноктор, ушул бала төрөлгөндөн кийин сөзсүз түрдө эмчек эмизүү маселеси, же болбосо эмчек эмизүү деген суроо десек болобу? Эмчек эмизүү боюнча өзгөчө кеңештериңиздер барбы? Мындай өзгөчөлөнгөн же болбосо эми эмчек эмизүү керектигин ар бир эле төрөгөн аял билет да, баланы эмчек менен багыш керек экендигин. Сиздердин бир өзгөчө кеңештериңиздер болсо айта кетсеңиздер. Do you have any specific breastfeeding tips? Breastfeeding is one of the best gifts you can give to your children. Эненин баласын эмизүүсү, мындай эмчек менен багуусу бул балага бере алган, энесинин бере алган эң бир чоң белеги же мындай батасы деп айтсак болот. And breastfeeding experts
say that you should breastfeed your baby exclusively for the first 6 months of life. Баланын алгачкы 6 айында жалаң эле ошо эненин эч нерсе кошпой, жалаң эле эненин сүтү менен багылышы керектиги тууралуу ошол эмчек эмизүү боюнча эксперттер сунушташат. Breastfed babies tend to be healthier, and moms that breastfeed tend to be healthier. Себеби энесинин сүтүн эмип чоңойгон бала дагы, энесин эмизип баккан эне дагы бул ушундай учурда ден соолугу чың болот. Whenever possible, it's a good idea for mom and baby to be skin to skin right after the baby's born. Бала төрөлөрү менен ымыркайды ошо ымыркайдын терисин энесинин териси менен тийгизүү үчүн анын көкүрөгүнө жаткызган бул эң жакшы ыкма. I understand that many hospitals in Kyrgyzstan are baby friendly, and that skin to skin is one of those 10 steps of being a baby friendly hospital. Ушундай баланы бул дүйнөгө жылуу жумшак тосуп алуу деген ушундай атайын төрөт үйлөрү бар. Ошолордун инициативасында ушундай 10 кадам жазылган экен да. Кандай жолдор менен деп. Анан Кыргызстанда дагы ушу төрөт үйлөрүндө баланы ошолордун бири теринин териге тийүүсү, эне менен баланын терисин бири-бирине тийүүсү. Анан бул ошол 10 кадамдын бирине кирет. Can you tell us how skin to skin is connected with breastfeeding? Азыр ушул жерден тери менен теринин тийүүсү эмчек эмизүү менен эмне байланышы бар айта кетсеңиз. So when a baby is skin to skin with mom, they both of them, mom and baby, release the hormone oxytocin. Бала менен эне ошо төрөлөрү менен ымыркай энесинин көкүрөгүнө жаткырылганда, тери менен тери тийгенде экөөнүн ортосунда ушундай бекем байланыш эмнеден пайда болот? Себеби эненин мээсинде окситоцин гормону иштелип, көбүрөөк иштелип чыга баштайт. And oxytocin is the love hormone. It's part of what bonds mom and baby together. Окситоцин бул сүйүү гормону деп аталат дагы, экөөнүн бири-бири менен тыгыз байланышын жакшылап ийгиликтүү ишке ашырат. But it also calms mom and baby. Ошол эле убакта эне менен баланы мындай тынчтандыра да алат. Бул гормондун милдети ошо тынчтандыра да алат. And when baby is skin to skin with mom, he is very close there to finding what he needs to eat. Ошо энесинин көкүрөгүнө жаткырылган бала ошол жаткырылгандан баштап эле эмиш керек болуп, ал ошо энесинин эмчегин издеп ошо аракет кыла баштайт. I'd also remind moms that babies' periods every now and then go through a growth spurt. So about 3 weeks and 6 weeks and about 3 months. And during that time, baby wants to nurse all the time. Анан дагы ошо энелерге өзгөчө эскертип кетчү нерсе, бала төрөлгөндөн кийин анын бир убактары болот, ошо тез өсүп кеткен, тез эле мындай бизде торолду деп айтып коет эмеспизби? Ошол тез торолгон учурлары бар. Ошол учурлар 3 жума, 6 жума жана 3 ай ушул курактагы балдар мындай тез торолот. Анан ошол убакта and sometimes that worries a mom and makes her think that she's not making enough milk for her baby. Ошол убакта бала мындай көбүрөөк эмини талап кылып, мындай сүттү көбүрөөк талап кылган учуру болот, бирок эне ошол кезде тынчсызданбай эле коюшу керек да, анткени кээ бирөөлөр ойлоп алышы мүмкүн, мен мүмкүн сүтүм жакшы чыкпай атат, сүтүм азайып кетти деп ойлошу мүмкүн. And by nursing more frequently, they're just increasing their milk supply so they'll have enough milk for a bigger baby. Бирок ошол учурда сүтүм азайып кетти деп аткандар болсо, баласын канчалык көбүрөөк улам мындай тез-тезден эмизген сайын организм же болбосо ошо эмчегинде сүтү көбөйүп, ошол көбүрөөк иштелип чыга баштайт дагы, баласынын жаш курагына жараша өлчөмдө сүт иштелип чыгат. I'd like to add one question for Bonnie. I see many mothers in the first 3 days, they're very worried that they don't have enough milk.
especially first-time moms. They're just learning how to breastfeed. What would you tell a mother who is very worried that she doesn't have enough milk for her baby? Мен азыр ошо Боня айымга бере турган мындай суроом бар. Жаңы төрөп аткан энелерде өзгөчө ушул суроо көп пайда болот да. Биринчи эле төрөгөн 3 күндүн ичинде алар ушундай чочулашат. Мен сүтүм аз, мен сүтүм чыкпай атат деген коркуу сезими бар аларда. Анан сиз ошондой аялдар үчүн бала эмизүүнүн кандай жолдорун же ушул тууралуу эмне деп жооп берет элеңиз? It's not uncommon to be concerned in that first few days because your breasts don't feel any different. Биринчи учурда ошо аябай деле көп тынчсыздануулар болбойт. Анткени эненин эмчеги мындай аябай чоң сүткө толуу элек кези болот. But baby has some learning to do. He has to learn how to suck, swallow, and breathe, and coordinate all of that. Ошол 3 күнгө чейинки убакта эненин эмчеги сүткө толуу элек кезинде бала үчүн бир жакшы мындай үйрөнө турган убакыт дейт да. Ошо бала соргонду, жутканды, анан дем алганды. Ушул 3 нерсени координировать этип үйрөнө турган учуру дейт. Ушул как раз алдында 3 күн. Yeah, that early milk is called colostrum, and it's very thick, and there's not very much of it. Эненин эң биринчи алгачкы сүтү ууз деп аталат. Анан ал ууз адатта мындай абдан коюу болот. Ошон үчүн аябай көп ошол уузду аялдарда ууз аябай көп өлчөмдө болбойт. But that's a good thing because baby's belly isn't very big. Ошо ууздун аз эле ченемде болгону эң жакшы, эң туура нерсе. Анткени баланын ашказанынын өлчөмү дагы, көлөмү дагы кичинекей ошол кезде. So baby doesn't need a lot in those first few days, and because the colostrum is so thick, it makes it easier for baby to learn how to coordinate that suck, swallow, and breathe. Бала ошол кезде бир аз гана өлчөмдөгү азыктанууга муктаж. Анан ошол жанагы ууздун коюулугу баланын жанагы соруу, жутуу, дем алуу деген 3 кадамды функциясын катары менен координировать эткенге жакшы жардам берген жакшы учур. Биздин убактыбыз бат эле соңуна келип калды. Жыйынтыктоо катары айта кетсеңиздер же болбосо каалоо иретинде кыргыз айымдары эмнени тереңирээк билсе деп ойлойсуз? Жана кыргыз айымдарга айта кете турган өзгөчө каалооңуз бар болсо. Our time is already over, and if you would like to give like advice to Kyrgyz women, or like if you have a wish, Parting. I would say learn everything that you can. Мен айтат элем дейт да, биз тараптан өзүбүз эмнени үйрөнө алсак, ошонун бардыгын үйрөнгөнүбүз туура. I would encourage them to take one of these childbirth classes. Ошондой эле кыргыз аялдарды ушул учурда өткөрүлүп аткан бала төрөт боюнча өткөрүлүп аткан сабактарга катышыңыздар деп чакырмакчымын. Having good information helps us to make good decisions. Туура чечимдерди кабыл алыш үчүн адамда туура информациялар болушу керек. And I would like to thank CDI and you for making this possible for me. Ошондой эле CDI уюму жана силер ушул бардыңар биригип туруп ушул нерсенин ишке ашышына жардам болосуңар деп ишенебиз. Рахмат сиздерге. Биздин убактыбыз соңуна келгенине байланыштуу коштошууга аргасызбыз. Сизге жана Климент айымга көп сөз берилбей калды. Убакыттын тардыгына байланыштуу кечирим сурайм. Американын эл аралык төрөт боюнча билим берүү ассоциациясынын өкүлү, Доула боюнча тренер Бони Кац, ошондой эле CDI өкмөттүк эмес уюмда ден соолук борборунун тренери, кош бойлуу аялдарга табигый төрөткө даярдоо боюнча семинарларды өтүүчү Адис Саламат Жумаева, ошондой эле дарыгер, табигый төрөт боюнча билим берүүчү тренер Климента Фредериксен жана Бони айымдын котормочусу Асель Мансурова бизде бүгүн мейманда болушту. Убактыңыздарды бөлүп, атайын кыргыз жаш энелер үчүн пайдалуу кеңештерди берүү максатында келип маек куруп бергениңиздерге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик болсун, эл үчүн кызмат кылганыңыздар кубаныч алып келсин, көптөгөн инсандардын
алкышына ээ боло бериңиздер. Асель айым которуп берип коюңуз биздин ыраазычылыгыбызды. We would like to say thank you for having time and coming here, and coming here especially to help and encourage our young moms. And I hope you are enjoying with your with your profession or helping how you're helping women. Чоң рахмат. Биз болсо сиздер менен коштошобуз, ардактуу угармандар. Бүгүн сиздер үчүн кызмат кылгандар мен журналист Асель Кайыпова жана режиссерлук пультта Айнара Маматкадырова болдук. Келерки уктуруудан амандашканча сак саламатта болуңуздар. Чоңойдуң айыл жұртқа барып кел, айылап ағандай жатат бір қаварын алып кел. Чоң атаңдың қоро жайын чөп басқандыр белчеден, шалдың сөгін бір ағартып шар тарабын чабып кел. Айда балам жылқынды баба жұртунан, ат түртү ата мүні бір жаңыр сыңғыр қырда. Қол шанаштан қымыз ішкен